Кыргыз Республикасынын Ысык Көл облусунун Ысык Көл районуна караштуу Чоң Өрүк айылында биздин Алтындай болгон мектеп Акун Мыктыбек уулу жалпы орто билим берүү мектеби орун алган. Билим уясында азыркы учурда 500дөн ашык окуучулар окуп келишет. 30дан ашык Алтындай болгон эже агайларыбыз билимдерин татыктуу берип окутушат. Өзүбүз билгендей, ар бир мектепте окуучулардын уюму, башкача айтканда мектеп парламенти бар. Ошондой эле парламент биздин мектепте дагы бар. Биздин уюм Келечек өспүрүмдөр уюму. Биздин мектептин Келечек өспүрүмдөр уюму эң мыкты уюм экенин бүгүн сиздерге далилдегибиз келди. Ындай эмесе биздин Келечек өспүрүмдөр уюмунун мүчөлөрү менен таанышып алыңыздар. Биздин Келечек өспүрүмдөр уюмубуздун мектеп парламентинде бардыгы 12 окуучу эмгектенет. Мен Дүйшөнбиева Жылдыз, мектеп парламентинин президенти. Мен биздин парламентти тыкан, таза, кичинекей үй-бүлө катары көрөм. Биздин ынтымактуу үй-бүлөбүздүн ар бир мүчөсү өзүнүн ишин так, туура жана жоопкерчиликтүү иш алып барышат деп айта алам. Мен Келечек өспүрүмдөр уюмуна 2-класстан бери, ал эми парламентке ант берип кабыл алынгандыгыма 3 жылдын жүзү толду. Ал эми 2 жылдан бери ушул уюмду жетектөөдөмүн. Мен ушул 3 жылдын аралыгында өзүмдүн оюмду так айтуу, элдин алдында өзүмдү эркин сезүү, жоопкерчиликтүү иш алып барууга жана кандайдыр бир иш-чараны татыктуу деңгээлде уюштуруп, жогорку деңгээлде өтүүгө тарбияландым. Бир гана мектеп ичинде эмес, райондук иш-чараларды алып барууда да өзүмдү мыкты деңгээлде көрсөттүм. Мен бул уюмга кабыл алынып, иштеп жаткандыгыма сүйүнөм жана сыймыктанам. Анткени биздин уюмда тарбияланып кеткен эже агаларыбыз азыр өзүлөрүнүн жашоосунда чоң ийгиликтерди жаратууда. Алардын бири азыркы учурда Чоң Өрүктүү орто мектебинин директору Сулайманова Кайркүл Шакировна убагында ушул уюмда тарбиялангандыгын билебиз. Биздин уюмда тарбияланган ар бир окуучу мындан да мыкты жетишкендиктерге жетишет деп кепилдик бере алабыз. Мына ушулардан улам биз Келечек өспүрүмдөр уюмун эң мыкты уюм катары көрсөткүбүз келди. Биз өзүбүздүн уюм менен сыймыктанабыз.